Машалла, туугандар, биз Кызыл Октябрь айыл өкмөтүнүн Кызыл Сеңир жергесиндебиз. Кызыл Сеңирде мына ушундай аттын мыктысы, аттын өтө жакшысы чыгып атат. Буюрса, мына ушундай жакшы ат боюнча көрсөтүп, маалымат беребиз. Видеонун аягына чейин биз менен чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Мына ушундай жакшы жылкы баарыңыздарга насип кылсын. Насип кылсын дегендер бирден лайктан басып коюңуздар, туугандар. Буюрса, четинен жылкы жаныбар боюнча көрсөтүп, маалымат алабыз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ака, бул ат боюнча катары маалыматын берели. Жашы канча болду? Жашы 4 ас. 4 асы болду, машалла. Жаш 5 болуп калат. Жазга 5 асыйбы, жаш эме, жашкабы? Асый. Асыйга жазга 5 асый болуп калат дейт. Жаныбарды көрүп атасыздар. Порода кандай, ака? Кыргыз жылкы эле. Өзүнүн кыргыз жылкысы, өзүнүн кыргыз жылкысы экен. Жаныбар көрүп атасыздар. Бою канча чыгат, ака? Боюн өлчөбөдүм, ошол бир 55тен араак бере болсо керек. Боюн точно өлчөбөдүм дейт эми, 1,55тен атырабы болсо керек дейт эми, ошондой чыгат. Жаныбарчы көрүп атасыздар. Улака кандай, ака? Улакка жакшы. Жакшы чабылып атат. Чабылып атат. Машалла, мына жаныбарды караңыздар, турушун караңыздар, кулакты чекчейтип, жаныбар мыкты, көрүп атасыздар. Үйүргө коюлуп элекпи, ака? Жок, үйгө коюлбады. Үйүргө коюлган эмес. Үйрү бар деп алгам мен, гарантиясы менен алгам. Убагында, машалла, үйүрү бар деп алгам дейт убагында. Азыр эми улака дагы суудубу, даярбы, ака? Сууту келген, даяр. Сууту келген. Жаздан бери минип багып. Улака уже чапса боло берет, даяр. Бир жолу чабышты болду. Машалла, алып эле сразу дагы улака чапсаңыздар болот экен. Сууту келиптир, даяр экен. Буюрса, азыр минип дагы көрсөтөлү жаныбарды, минип акырындан басыктарын, өзүнүн аттын баардык туруш турпатын көрсөтөлү. Жаныбарды көрөсүздөр, машалла. Мына жаныбарды көрүңүздөр, туугандар. Жакшы, өзүнүн кыргыз жылкыны билесиздер. Турганда спокойно турат дагы, мына мингенде өзгөрөт да жаныбар. Сууту келип даяр экен, көрүп турасыздар. Куйруктарын жайып алып, өзүнүн кенен жеңил эптеп алып жүрөт экен жаныбар. Буту колу тазабы, ака? Таза. Эч кандай эмеси жок буту колунда? Жок. Таптаза. Таза. Машалла, мына жаныбарды караңыздар, жеңил экен өзү, мындай алып жүрүш, э? Өзүн жеңил алып. Улакка кандай, ака, кириши жеткиреби көздөгөн жерге? Ооба. Көздөгөн жерге жеткирет. Жеткирет, кудай кааласа. Машалла, мына куйрукту жайып алып, өзүн алып жүрүшү жакшы. Жаныбарды көрөсүздөр. Азыр жанынан дагы туяктарын, буту көрсөтөлү. Тарбиясы уже бүт эле тарабынан келиптир, а? Ооба, чабылып даяр. Даяр уже, алып эле сразу улакка чапсаңыздар болот экен. Ушундай коюнчу, ака, туяктарын көрсөтүп коелу. Туяктарын, буту колун, арткы туяктарын да көрсөтөлү. Казыктары да жаныбар мына күчтүү, көкүрөгү, арткы туягын да көрсөтүп коелу. Жаныбар ойноктоп турат экен да, мына караңыз. Арканкы оң бутунда эски тебеленген жери бар. Улакта тебеленген эми ал. Эски болду. Бүтөлүп калган ал. Эч кандай дефект жок анда? Жок, дефект. Иншалла, мына чатагын дагы кеңири алып, бул шинеттерин дагы мындай көрсөтөлү, көрүп атасыздар. Жаныбарды көрөсүздөр, туугандар. Азыр эми узундан бир узатып койсок дагы, негизи сууган болсо чапсак боло берет. Ака, жогору өтүп туруп, ылдыйга бир узатып коюң, анан өйдөгө узатып коесуз, а? Ылдыйга эми кое бериң до конца. Машалла, мына жаныбар мыкты. Жаныбарды көрөсүздөр. Эми аркага узатып коюң эми кайра. Кое бериң тизгинде. Машалла, мына жаныбарды караңыздарчы. Кыргыз жылкы ушунусу жакшы да. Өжөр, кайтпас, тайманбас болот да. Жеңил журкаштары дачы. Келип көрөсүздөр. Ака, улакка салып көрөбүз дегендерге салып көрсө болобу? Салып көрсө болот. Ал күндө эле улак болот да. Ооба, эртең как раз мына таш арыкта, таш коргондо баягы ырыскы чайкананын артында да улак болот. Кокус кызыккандар болсо, кардар боло турган болом десеңиздер, улакка салып көрсөңүздөр дагы сүйлөшөсүздөр. Ака, бул кыргыз жылкынын, жаныбардын баасын канчага коебуз? Баасын жакыныраак эле 350 000 деп айтсын. 350 000. Жакын. Келип, улакка чаап, көрүп, сүйлөшүп алса болот. Ооба, алса болот. Чаап көрсүн. Чаап көрсүн. Туугандар, көрөсүздөр, өзүңүздөр дагы келип, эртең как раз улак дагы бар, келип көрүп, сүйлөшүп, мына ушундай жакшы кыргыз жылкысын алып, улакка дагы минип чаап жүрсөңүздөр да болот. Сиздерге да ушундай жакшы жылкылар насип кылган болсун. Каналга катталып, катталып, лайктан басып коюңуздар. Бүгүн Кызыл Сеңир айылында мына ушу сатылуучу ат боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар. Каналга катталып, катталып кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.